Өткөн жылы өсүү темпи 19% өскөн жеңил өнөр жай, жумушчу күчтүн жетишпестигин айткан тигүү тармагынын өкүлдөрү. Кызматтык үйлөрдү менчиктештирүүгө уруксат берген долбоор, аскер кызматкерлери кандай шартта турак жайын менчиктештире алышат. 6 өлкөнүн хоккейчилери катышкан оюн Бишкекте дүйнө чемпионаты старт алды. Ушул жана башка жаңылыктарды баяндап эфирде күн жүрүш маалымат программасынын дүйшөмбү бүгүнкү чыгарылышы саламатсыздарбы студияда Шекер Сатыбалдыева. 2024 жылдын 4 мартынан 8 мартына чейин Ош шаарында Кыргыз Республикасынын жана Өзбекстан Республикасынын өкмөттүк делегацияларынын жумушчу топторунун биргелешкен Кыргыз-Өзбек чек арасын демаркациялоо боюнча комиссиясынын кезектеги жыйыны өттү. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Жыйындын жүрүшүндө 2023 жылга карата аткарылган иштердин жыйынтыгы чыгарылып, 2024 жылга жолугушуунун графиги бекитилди. Ошондой эле Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасын демаркациялоо жана демаркациялык карталарды жана атайын геодезиялык тармакты түзүү маселелери талкууланды. Иш-чаранын жыйынтыгы боюнча тиешелүү протоколго кол коюлду. Жумушчу топтордун кезектеги жыйыны Өзбекстан Республикасынын аймагында өтөт. Кыргызстан эл аралык деңиз уюмуна мүчө болду. Аталган уюмдун сайтындагы маалыматка ылайык, Бишкек 2024 жылдын 27 февралынан баштап мүчөлүккө өтүү жөнүндөгү документти Бириккен Улуттар уюмуна сактоого тапшырган. Эл аралык деңиз уюмунда 176 өлкө бар. Деңизге түз жолу жок Кыргызстан азырынчага кирген акыркы мамлекет. Аталган уюмдун башкы катчысы Арсенио Домингес Бишкекти бул кадам менен куттуктады. Кыргыз тарап маалымат бере элек, штаб-квартирасы Лондондо жайгашкан эл аралык деңиз уюму Бириккен Улуттар уюмунун адистештирилген мекемеси. Анын негизги милдети суу жолундагы коопсуздукту жана ишенимди камтыз кылуу. Ошондой эле деңиздердин булганышына жол бербөө. Катчылык мүчө мамлекеттерге техникалык колдоо көрсөтүп, башка мүчө өлкөлөр менен кызматташуусуна жардам берет. 2023 жылдын жыйынтыгы менен Кыргызстандын жеңил өнөр жай тармагынын 19% өсүү темпи байкалган. Мунун ичиндеги тигүү тармагы 30% чейин өскөн. Бул туурасында экономика жана коммерция министринин орун басары Айнура Үсөнбекова билдирди. Орун басарынын айтымында тигүү тармагындагы жетишкендиктердин негизгисин соода жүгүртүүдө электрондук аянтчалардын пайда болуусу түзгөн. Ошол эле учурда тармакта тигүүчүлөрдүн жетишсиздиги айтылып келет. Буга тигүүчүлөр эмне дешет? Кененирээк кийинки материалда. Кыргызстанда тигүүчүлөрдүн жетишсиздиги негизги көйгөйгө айланууда. Мунун айынан көлөмдүү буйрутмалардан көп учурда баш тартууга туура келет, дейт ири тигүү цехин иштеткен Анара Турсуналиева. Учурда ишкер 15 адамды жумуш менен камсыздаса, алардын басымдуу бөлүгү үйүндө иштейт. Азыр Россиядан заказчиктер келип атат. Алар өздөрү издеп келип, цехтерди көрүп, анан биз менен түз жумуш иштешкенге аракет кылып атат да. Дагы эле ошол көйгөй биз ошол келген заказчиктердин чоң объемдорун ала албай атабыз. Эмне үчүн? Бизге дагы рабочий сила жетишпейт да. Жумуш орундарын түзүү үчүн цехине тиккенди билбей келгендерди жумушка алып бекер окуткан. Бирок алар тиккенди бычканды өздөштүрүп алгандан кийин өздөрүнө ыңгайлуу цехтерге кетип калышкан. Ал эми тигүү тармагындагы маяна ар бир адамдын иштеген ылдамдыгына жараша болот. Мында жай иштегендер бир айда 30 000 сомго чейин алса, жакшы иштегендер айына 50-60 000 сомго чейин табышат. Тигүү тармагында көбүнчө аялдар иштегенин айткан Анара Турсуналиева алар үчүн мамлекеттин эсебинен жеңилдиктер каралбаганын айтат. Мамлекет тарабынан жанагы бизде иштеп аткан ишкерлерге, жумушчуларыбызга кредит ала алышпайт, потому что алардын постоянный эмеси жок. Место жительства, да, жашай турган туруктуу үйлөрү жоктугуна байланыштуу кредит ала алышпайт. Анан азыр мамлекеттик тарабынан ипотека каралып атат. Жалгыз бой энелер көп да, негизи ушу швея тармагында иштеген кыздарыбыздын ошо жалгыз бойлору көп. Ошолорго мамлекет тарабынан жана ипотека жагынан аябай жакшы жардам берсе жакшы болмок да. Динара Шанкаева 15 жылдан бери тигүү тармагында иштейт. Учурда тамак аштын баасы кескин кымбаттап кеткендиктен тапкан акчаң тамагыңдан артпай калды, дейт. Жумуш ар кандай себептерге байланыштуу токтоп калса, тигүүчүлөр башка жумуш издөөгө аргасыз болорун айткан Динара Шанкаева тармактагы негизги көйгөйлөргө токтолду.
Мелочина брок көйгө да. Общество менен иштеш албай технологтор бар. Ага неграмотный технологтор бар. Мисалы кел отур, эң жөнөкөй эле чымда мелоч эле жүрөктү жылыта турган эле сөздөр болуш керек да. Мисалы кел отур. Билбесең айт, үйрөтөм, ар бир шоуну көрсөтүп үйрөтүш керек да. Анан швия барбы, швия барбы деп технологтор эме хозяиндар өлө жаш баладай мындай жалдырашат да, келгилечи, иштеткилечи, швияларды алып келгечи деп тааныштарыңды, досторуңду кой алып келесиң. Бирок швия бу деп мындай жаман көз карашта карашып элечи, мисалы как будто адам катары көрбөйт, бирок ошолордун артынан акча таап атат да, мисалы алар ойлот биз буларга акча жумуш берип атабыз, биз буларга муктажбыз эмечи. Булар бизге муктаж дейт да, бирок андай эмес. Швияларга муктаж да. Тиккен машинанын сапаты төмөн болгонуна карабай, сапаттуу кийим тигүүнү талап кылган цехтер бар экенин кошумчалады. Негизинен жеңил өнөр жай тармагы өлкөнүн бюджетине жакшы киреше төлөп, элдин капчыгын көбөйткөнү менен тармакта тигүүчүлөр жетишсиздиги орун алып келет. Буга маянанын аз төлөнгөнү себеп экен айтылат. Ага карабастан өткөн жылы Кыргызстандын жеңил өнөр жай тармагынын 19% өсүү темпи байкалган. Мунун ичинде тигүү тармагы 30% өскөн. Электрондук аянтчадан өздөрүн баягы продукцияларын ошол жактан түзмө-түз сатып алуучуларга түзмө-түз сатууга мүмкүнчүлүк алган. Анан эгер бир эле биздин бүгүнкү күндө эң алдыда келаткан соода аянтчасын бул Wildberries-ти алсак, эгер мындан бир жыл мурун ал соода аянтчасында 4 миллион АКШ долларына соода жүргүзүлгөн болсо, 2023 жылдын жыйынтыгы менен 64 миллиондон ашкан соода операциялары жүргүзүлгөн ал жакта. Ошондой эле тигүүчүлөрдүн санын көбөйтүү үчүн өкмөттүн деңгээлинде үй типиндеги бала бакчаларды ачууга уруксат берилгенин айтат. Себеби айымдардын басымдуу бөлүгү тигүү тармагында иштегендиктен, бул долбоордун негизинде балдар бала бакчага берилгенден кийин алар тигүү тармагында иштөөгө убактылары болорун билдирди. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети аскер адамдарынын кызматтык турак үйлөрүн менчиктештирүүгө жол ачкан мыйзам долбоорун 3-чү окууда карап, жалпы жыйынга алып чыгууга макулдук берди. Мыйзам долбоору аскер кызматында 20 жылдан ашык эмгектенгендер жашап жаткан кызматтык үйлөрүн менчиктештирип алууга жол ачат. Бирок кызматтык үйлөрдө аскер адам иштеп турган учурда менчикке чыгара албайт. Долбоор кабыл алынса, Турак жай кодексине аскер кызматчыларынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизилет. Кыргызстанда соңку 10-15 жылдан бери аймактарда жана Бишкекте аскерлерге атайын үйлөр курулуп келет. Учурда канча аскер кызматкерине турак жай курулганы жөнүндө так сан жок. Жогорку кеңештин тармактык комитетине чек ара кызматынын башчысы Уларбек Шаршеев номер 20-28 аскер бөлүгүндө иштеген кенже сержант Жылдыз Асанакунованын кайрылуусу боюнча маалымат берди. Шаршеев буга чейинки Асанакунованын аскер бөлүгүндөгү уруп согуулар боюнча айткандары тастыкталбаганын белгилеп, ал эми 8-февралдагы соңку кайрылуусу жөнүндө мындай деди. Ал жерде мурда тастыкталган фактылар боюнча маалыматтар айтылган. Азыркы кезде аскер прокуратурасы тарабынан иш козголгон. 1-май райондук сотунун чечимин негизинде эки аскер кызматкери полковник Бейшенов жана подполковник Кермалиев камакка алынган. Товар ташуучу жеке ишкер Элибесов дагы камакка алынган. 1,075,644 сом айыппул төлөп, кетирген чыгымдарды кайтаргандан кийин Кермалиев менен Элибесов чыгарылды. Бейшеновго карата тергөө амалдары жүрүп жатат, деди Шаршеев. 19-февралда башкы прокуратура Каракол шаарындагы номер 20-28 аскер бөлүгүндө иштеген кенже сержант Жылдыз Асанакунованын кайрылуусунан кийин аскер бөлүктүн командири, анын орун басары, прапорщик жана жеке ишкер камакка алынганын билдирген. Энергетика министрлиги 8-марттан баштап жарык өчүрүү токтотулганын билдирди. Аба ырайы ысып, электр энергиясынын керектүү кыйла азайгандыктан жөнгө салуу иш-чаралары жыйынтыкталганы айтылат маалыматта. Расмий эсепте ушул күндөрү электр энергиясынын керектөөсүнүн орточо суткалык көрсөткүчү 61 миллион 117 миң киловатт сааты түзүүдө.
Күн суук кезде ал 70 миллион киловатт-саатка чейин жеткен. Марттын башында Кыргызстанда эки негизги ГЭС-ти реконструкциялоого байланыштуу жарык өчүрүлө баштаган. Бул жагдай карапайым калкка түйшүк жаратып, нааразычылыктарга себеп болгон. Расмий маалыматка ылайык, Токтогул суу сактагычында учурда 7,5 миллиард метр кубтан бир аз ашуун суу бар. Адистер суунун көлөмү 6,5 миллиард метр кубка түшкөндө ГЭС-тин иши токтой турганын эскерткен. Билим берүү жана илим министрлиги кыска мөөнөттүү балабакчалардын тарбиячыларын окутуунун биринчи этабы ийгиликтүү аяктаганын маалымдайт. Бул тууралуу министрликтен кабарлашты. Маалыматта айтылгандай, бул демилге Дүйнөлүк банктын каржылык колдоосу менен ишке ашырылып жаткан келечек үчүн билим берүү жана окутуунун негиздерин бекемдөө долбоорлору аркылуу ишке ашууда. Тренингтердин биринчи этабында 820 тарбиячы окутулду. Бул адистер балалык программасы боюнча 3 жаштан 6 жашка чейинки курактагы балдардын өнүгүүсүндө негизги ролду ойнойт. Окутулган тарбиячылардын 700'ү кыска мөөнөттүү 500 бала бакчада өз ишин баштайт. Ал эми 120 адис 60 балдарды өнүктүрүү борборунда иштейт. Бул мекемелер өлкө боюнча миңдеген балдарга сапаттуу мектепке чейинки билим берип, аларга жашоонун мыкты башталышын камсыз кылат. Окутуунун экинчи этабы 2024 жылдын май-июнь айларына пландаштырылган. Педагогдордун кесиптик көнүмдөрүн андан ары жогорулатуу Кыргызстандагы мектепке чейинки билим берүүнүн сапатын жакшыртууга өбөлгө түзөт. Жекшембү күнү Борбор калада хоккей боюнча 3-чү дивизиондун АО тайпасынын дүйнө чемпионаты старт алды. Милдешке дүйнөнүн 6 өлкөсүнүн командалары катышып, оюн муз аянчасына жык толгон көрөрмандардын коштоосунда кызууланды. Оюндун жүрүшү менен кененирээк кесиптешим Айтурган Жапаргулов баяндайт. Бишкекте хоккей боюнча дүйнө чемпионаты старт алды. Муз аянтчасы хоккей сүйүүчүлөрүнө жык толуп көрөрмандардын сүрөөсүндө уланды. Оюн абдан жакшы, жогорку деңгээлде болуп атат. Буюрса биздин курама команда 2-1 эсебинде алды да. Ушул жеңишке жетет дегенбиз чоң үмүт менен карап отурабыз. Оюн аябай кызыктуу өтүп атат. Бизге жакты. Мен оюнду эс тарткан баштап ушул хоккейде жүрөм, ушуга кызыгып. Эн сонун, эн жакшы. Биринчи жолу келишим мен хоккейге бул жерге. Амурун көп көргөм хоккейди. Аябай жакшы Кыргызстан командасы эң жакшы. Муз үстүндөгү мелдеш кызуу жүрүп, Кыргызстандын оюнчулары Тайланд өлкөсүнүн оюнчулары менен беттешти. Хоккей беттеши боюнча башкы машыктыруучу Саламаттын Алиев оюндун жүрүшүнө токтолуп, шарттары менен тааныштырды. Шарттар ар кандай ойлойбуз, азыр кийинки оюндарга дайындалабыз, башка эч нерсени ойлонбойбуз, алдыга эле жылабыз, болду. Болгону бул 3 А дивизиону, 3 Б дивизиону эмес, ошону эске алышыбыз керек. Командалар булар 2 Б'да да ойногон, 2 А'да да ойногон более опытный командалар да. Биз баягы буга чейин командаларды разница в счете көбүрөөк утуп келсек, азыр балдар кээ бир моментте балдардын психологический дагы даяр болбой калгандыгын сезип турабыз тренерский штаб. Кийинкилерге колдон келишинче аракет кылып, жеңиштерди тартуулайбыз деп ойлойм. Салтанаттуу ачылыш аземге министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, дене тарбия жана спорт департаментинин директору Айбек Абдымомунов, Швеция өлкөсүнүн хоккей федерациясынын төрагасы Андерс Ларсон жана Кыргызстандын хоккей федерациясынын өкүлдөрү катышты. Эдил Байсалов өз сөзүндө мелдешке дүйнөнүн 6 өлкөсүнүн командалар келгенин белгилеп, оюнчуларга ийгилик каалады. Бул мелдеште жеңиш үчүн дүйнөнүн 6 өлкөсүнүн хоккейчилери катышат. Кыргыз Республикасынын хоккей боюнча улуттук курама командасы 2 жыл мурун 22-нчи жылы жана 23-нчү жылдары мыкты оюндары менен Бишкек шаарында жана Босния Герцеговинада болгон дүйнө чемпионаттарында биринчи орунду ээлеп 3-чү дивизион А тайпасына дүйнө чемпионатына катышууга укук алгандыгын баса белгилеп жана куттуктайм. Ал эми хоккей федерациясынын биринчи вице-президенти Элизар Болотбековдун айтымында Кыргызстан аталган чемпионатты экинчи ирет өткөрүүдө. Ал алдыдагы оюндар калыс өтүп, татыктуулар жеңет деген оюн билдирди. Бул дүйнө чемпионатты биз Кыргызстан экинчи жолу тосуп атабыз. 4-чү дивизионду да тосуп, анда бир жеңип өзөккө тепчиге көтөрүлгөнбүз. 3 Б дивизионун утуп, азыр 3 А дивизион кабыл алып атабыз, Кудайым буюрса.
6 мамлекет катышып атат. Бирокта Кыргызстан, Мексика, ЮАР, Люксембург, Тайланд, Туркменистан командалары. Дүйнө чемпионаты 16 мартка чейин уланат. Белгилей кетсек, былтыр 2023 жылы Кыргызстандын хоккей боюнча курама командасы бардык атаандаштарын жеңип 3-чү дивизиондун В тайпасы командалары арасында дүйнөлүк чемпионаттын алтын медалына ээ болгон. Эми быйыл улуттук курама дагы бир жеңишти камсыздаса, Кыргызстандын командасы 3-чү дивизиондун А тайпасында ойнойт. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, New TV. 11 марттан 13 мартка чейин жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондоруна жана унаа жолдоруна кар көчкү түшүшү мүмкүн. Кар көчкү коопсуздук бөлүмү тараткан маалыматка ылайык, алар Бишкек Ош унаа жолунун 121-138 чакырымдарында, 198-260 чакырымындагы Ала Бел ашуусу Чычкан капчыгайында, ошондой эле Бишкек Нарын Торгарт унаа жолунун 292-303 чакырымында, Мырзаки Каракулжа Алайкуу унаа жолунун 55-115 чакырымдарында, Алабука Канышкая уна жолунун 68-101 чакырымдарында, Красная Горка Акташ уна жолунун 0-3 чакырымдарында кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү күтүлөт. Бул күндөрү жолдор тайгак болгондуктан мекеме унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл экенин эскертет. 6'sından 11'ine çeyin Bişkek Narın Torgart avtomuna yoluna jana Karakol Engilçek avtomuna yoluna kar göçkünü majburlu atıp çürü iş arası jürgüzüldü. Bişkek Narın Torgart avtomuna yolunda 145.000 kub kar göçküsü düştü. Una yolu jetken jok. Karakol Engilçek avtomuna yolunda 415.000 metr kub kar göçü düştü. Anın 182.000 kubu yolu jetip uagında tazalan açıldı. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.